Кандайсыңар, достор? 10-марттан баштап менин гастролюм бар эле. Эртең Баткенде болмок. Тилекке каршы, отмен болду карантинге байланыштуу. Буюрса, эмдиги жылы барабыз, Кудай сактасын. Өтмөктөн 5-6 КамАЗ көрдүгө оодарылып кеткен кечээ түндүндө. Төө башуудан саламдар болсун. Жол жабык. Тетиги жерде ушундай КамАЗ жабылып калыптыр. Өзүм жардам берейин дедим эле, чыгып кетти окшойт. Чыгып кеттик. Урматтуу кыргызстандыктар, эл сүймөнчүгүнө ээ болгон мега хиттердин аткаруучусу Алмаз Шаадаев чоң гастролдук турун баштайт. Жаным эй, жаным эй, эй, жаным эй, жаркыным, менин асылым. 10-март Баткен, 11-март Испана, 12-март Сүлүктүү, 13-март Кадамжай, 14-март Кызыл Кыя, 15-март Айдаркен, 16-март Кочкор Ата, 17-март Майлуу Суу, 18-март Кызыл Жар, 20-март Нарын, 21-март Кочкор. Байланыш телефондору: 0770 27 28 28, 0700 17 17 03. Алмаз Шаадаевдин мыкты концертинен көрүшкөнчө!